Кызыл колтокко. Ашказанга дейт. Бүт онкологический ооруларга кетет да, аябай жакшы жардам берет, бирок. Баканы иши порошок кылып, аябай жанчып, эмеге кошуп жедик. Жардам бергендерге балким жардам берип атат, бирок мага жардам берген жок. Жаныбарларды колдонуп, ошону менен айыгып кеттим деген кишини көрө элекмин да. Дарылыкка деп кармап сатып жатышат деген маалыматтар деле бар, бирок тилекке каршы экологиялык техникалык кызматыбыз издеп кармай алышкан жок бүгүнкү күндө. Бир да факты катталган жок. Аягында экен чөп. Баспайсың, басты кой. Сиз да уялыңыз, эжекеси, мыйзамсыз иш кылбаңыздар. Сиздер да уялыңыздар, туура түшүнүңүздөр. Мен сатпайм эч качан. Менин колумдагы сүрөттө кызыл боор бака. Бул мурда Кыргызстандын саздуу аймактарында абдан көп болчу. Азыр болсо экологдор алардын саны кескин кыскарып кеткенин айтып, коңгуроо кагууда. Негизи кызыл боор бакалар 2007-жылы эле жоголуп кетүү коркунучунда турган жаныбар катары таанылып, Кыргызстандын Кызыл китебине киргизилген. Бирок ага карабастан аны кармап сатып, дарылык багытта колдонгондор аз эмес. Биз кызыл боор баканы кантип кармап, кайда сатып, бул бизнес кантип гүлдөп жатканын, экологияга орду толгус зыян келгенин иликтеп чыктык. Аягына чейин биз менен болуңуз. Бул Нарын облусуна караштуу Кочкор районунун Туз айылы. Биз иликтөөбүздү дал ушул айылдан баштоону туура көрдүк. Биздин жашыруун булактар берген маалыматка караганда, кызыл боор бакалар мына ушул айыл аймагынан кармалып, андан ары Бишкектин базарларында сатылат экен. Нургазы Солтобек уулу бала кезинен эле ушул айылда жашап келет. Анын айтымында, аталган айылдын саздуу аймактарында мурда кызыл боор бакалар көп байырлап келген. Айрыкча күн жылуу кезде бакалар абдан көп болуп, алардын чурулдаган үндөрү үйгө чейин кадимкидей угулуп турчу дейт. Айыл тургуну акыркы жылдары алардын үнү эмес, караны дагы көрүнбөй калганын айтып кейиди. Ошо сазыбызда ушундай кызыл колтук бакалар биз бала кезден бери эле көп болчу эле. Кийинки жылдары эмнегедир жок болуп кетти. Ушул дарычылыкка деп теришип, бир убактарда 15-20лап келип алып, флягтарды коюп алып терип кеткен күндөр болушту. Бизге да келип жүрүштү терип бергиле деп. Анан азыр дээрлик жок койсо болуп баратат да бул бакачы. Ошо мунун жок болуп кетүү себеби дарычылыкка деп буту баскандын баары келип терип кетишет. Кээде көрүп калсак, койгула дейбиз, жоголуп баратат деп. Экинчи себеби, ушул Кочкор районуна негизи норка деген жандык көбөйүп кетти. Ошол бул баканы да жейт экен. Бул сазыбыздын баарында ондатрлар болчу эле, анын баары жок болду. Коён көп болор эле, жапайы коёндор, анын баары жок. Нургазы Солтобек уулунун айтымында, айылда кызыл боор бакалар дээрлик жок калса да, аны издеп кармаганы келгендердин аягы азыр деле үзүлө элек. Жергиликтүүлөрдөн эми кээ бири суранса, баягы чоңдор эмес, эми бала чакалар анча мынча тыйынын бербейишет экен. Келип бул жерден чоочундар, тааныбагандар, алардын тыйынына кызыгып, ошо кармап берип жүрүшөт. Азыр деле кээде келип предлагать этип калышат экен, ошо көрүп калабыз балдарды, бирок мурункудай ачык айтышпайт да азыр. Мындан 10 жыл, 15 жыл мурун кадимкидей эле бизнес болуп кеткен мактан. Биз баланчаны терип өткөздүк, баландай кылдык, баландан кишилер келиптир деп чыгарышчу. Кочкор районунда кызыл боор бакалардын саны кескин кыскарып кеткендиктен, аны кармап акча тапкандар башка аймактардан кармай баштаган. Биздин жашыруун булактардын айтымында, акыркы учурларда кызыл боор бакалар Ысык Көл облусунун Тоң районунун Коңур Өлөң айылынан кармалып келүүдө. Анын чын төгүнүн билүү үчүн биз бул айылга дагы баш бактык. Биздин чыгармачыл топ бул айылдан мектепте биология мугалими болуп эмгектенген Адила Салиева менен баарлашып калдык. Жаныбарларга өзгөчө аяр мамиле кылаарын айткан мугалим акыркы убактарда кызыл боор бакага болгон суроо талап көбөйүп баратканын айтып берди. Ал билдиргендей, кызыл боор баканы кармап, элдик медицинада колдонгон көрүнүш көбөйдү. Азыр деле бар, ошо кызыл боор баканы издегендер бар. Аны пайдаланганда эми айыгып кетем деп ойлошот да. Эми дарычылык касиети муундардын оорусуна жакшы экен да, муундардын, сөөктөрдүн оорусуна, ошондой эле жана жаман ооруну деле айыктырабыз деген ой менен биздин ата энелерибиз деле, биздин туугандарыбыз деле көп эле көрүп жүрдүк. Аны кармап, балдарга айтабыз да, кармап келгиле деп. Анан балдар кармап, аны кайра кургатып, мясорубкадан өткөрүп, жанагы порошок кылып жасашып. Анан ошону дарычылыкка пайдаланып жүрүшөт, азыр деле пайдаланышат. Негизи издегендерди группадан угуп калам да. Негизи мамлекеттик деңгээлде ушуга көңүл бурушубуз керек да. Негизи жаратылыш ресурстарын коргоо экологдору жакшыраак иш алып барышы керек деп ойлойм. Ошондой эле ошо экологдор келип түшүндүрүү иштерин жүргүзсө, аны менен бирдикте мен ошо биология мугалими болуп эмгектенем деп атпаймынбы. Ошол биология мугалими болгондуктан, ошо окуучуларга дагы мен колдон келишинче өзүм түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атам. Кызыл колтук бака, башкача айтканда, кызыл боор бака, Кыргызстандын Кызыл китебине киргизилген сейрек кездешүүчү жана коргоого алынган жаныбарлардын бири. Илимий тилде ал Рана азиатика бердиега деп аталат. Ал эми аймакта аны көбүнчө борбор Азия бакасы деп да атап жүрүшөт. Кыргызстанда кызыл боор бака саздактуу аймактарда гана кездешет. Негизи кызыл боор бакалар 2007-жылы эле жоголуп кетүү коркунучунда турган жаныбар катары табылып, Кыргызстандын Кызыл китебине киргизилген. Адистердин айтымында, баканын жок болуп баратканынын биринчи себеби климаттын өзгөрүшү болсо, экинчи себеби адамдык фактордун кесепетинен саны кескин кыскарып кеткен. Бишкектин так ортосунда жайгашкан Ош базары эң ири соода жайы болгону менен, бул жерде тартипти жана көзөмөлдү сактоо дайыма эле мүмкүн боло бербейт. Бул базардан дары чөптөн тартып бака жана жылан сыяктуу жаныбарлардын түрүн да табууга болот. Алардын катарында дал ошол кочкор менен тоң тараптан кармалып келинген кызыл боор бакалар дагы сатылаарын биздин булактар айтышты. Кармоого эмес, кол менен тийгенге да тыюу салынган кызыл боор бакаларды саткан сатуучуларды табуу кыйынга турган жок. Биз Ош базарынын кургатылган мөмө жемиш саткан бөлүгүнө баш багып, бака барбы деп сурап жатканыбызда, оң эле жооп алдык. Саламатсыздарбы! Эме издеп жүрдүм эле, бака издеп жүрдүм. Сизде барбы? Кызыл колтук бака бар. Мурун алдыңар беле, онкологический ооруларга келип, кызыл бака деп коет мунучу, кургатылган бака, кургак бака. Ошо кызыл колтук деди го мага, анан кийин ал ошо. Бирөөсүн 300дөн берем, а так бирөөсү бир штугу 350 сом. Бирөөсү 350? Бирөөнү 350, 350дөн сатабыз негизи, 300дөн берем. Канча? Ал жана бөлүнөт экен го, кытайдыкы, өзүбүздүкү деп. Местный бар, местный бөлдүк бар, анан кытайдыкы бар. Азыр алып чыгайын өтөм. Местный бака, анан могу кытайдыкы. А кытай менен местный кантип эметилет? Айырмасы бар, андан кийин местный чоң. Кытайдыкы жакшы да. Кытайдыкы бул кытай өзү дарыланып жүрөт да, например чи. Кытайлыктар ошентсе онкологический оорудан оорубайт да, жана бака, жылан жешет болсо, жаман чыгарбайт да. А негизи алды көлдүкү, местный. Кызыл боор баканы онкологиялык дарттарга дарылык касиети бар деп, аны сатып алгандар көбөйгөн. Жаман дартка кабылгандар мындай кадамга элдик медицина менен дарыланган табыпчылардын кеңешинен улам барышаарын айтышты. Каарманыбыз Шайырбүбү Сагынбаева мындан бир нече жыл мурун онкологиялык ооруга чалдыгып, кызыл боор баканы колдонуп, оорусун күчөтүп жибергенин айтып берди. Биринчи жолу мен бир подружкам Сокулукта аябай жакшы тааныш киши бар, жүр, ошого баралы деп, анан ошол кишиге барып, очередь аябай көп экен, көпкө чейин күтүп, анан кийин бардык. Баканы иши порошок кылып, аябай жанчып, эмеге кошуп жедик, а жыланды болсо мындай чийки сыяктуу болуп калды да, аны жей албай койдум. Жүрөгүм айланып эле кускум келип. Жардам бергендерге балким жардам берип атат, бирок мага жардам берген жок же билбейм иши кылсачы. Андан кийин дагы 7 күн кел деди. Анан кийинки 7 күнүндө уже мен чыдабай кеттим, жок, доктурга эле барайынчы деп, анан доктурга келип, анализдерди тапшырып, биротоло анан ошондон кийин көрүндүм да. Дарыгерлер элдик медицинада бака менен дарылоо ыкмаларына каарыманча каршы. Улуттук онкология борборунун башкы дарыгери Нурбек Букуев кызыл боор баканын этин жеп, сорпосун ичип, онкологиялык илдеттин айыгып кеткен учурлар болгон эместигин айтат. Элдик медицинанын өзүнүн сөзсүз түрдө кандайдыр бир касиеттери бар, туура, касиеттери бар, бирок онкологиянын дарылаган учурда эмес. Туура айтасыздар, жанагындай Кызыл китепке кирген жаныбарларды колдонушат, жылаандарды, бакаларды, андан тышкары чөп чаар менен дарылангандар бар. Бирок ушул 21 жылдын ичинде мен ошол Улуттук онкология борборунда иштеп, 21 жылдын ичинде биздин медицинадан тышкары. Чөп чарларды колдонуп же болбосо кандайдыр бир жаныбарларды колдонуп, ошону менен айыгып кеттим деген кишини көрө элекмин да. Букуевдин айтымында, тилекке каршы, бейтаптардын көпчүлүгү башында бака, жылан сыяктуу элдик дарыларды колдонуп, оорусун күчөп кеткенде гана дарыгерлерге кайрылышат. Өлкөнүн башкы онкологу элдик медицина ыкмасы менен дарыланган адамдардын көпчүлүгүнүн жашоо мөөнөтү кыскарып кетерин айтып, бейтаптарды элдик медицинадан алыс болууга чакырат. Көбүнчө учурда биздин баягы дарыгерлерибизге биздин баягы бейтаптар кайрылат өтө күчөп кеткенинде. Сурап келсең эле, мен тигини колдонгом, дарыды ичкем, чай чөптөрдү ичкем, анан тигиге баргам, анан буга баргам, бака жегем, анан жылан ичкем деп эле анан келишет. Анан карасаң эле, күчөп кеткен. Дагы бир өзүмдүн тажрыйбаман айтып кетейин. Бизге ошо бир, мага өзүмө бир оорулуу кайрылат. Мен көрүп айтам: операция жасаш керек, операция жасап, анан кийинки баягы дарылануусун улантышыбыз керек деп айтам да. Десем, макул дегендей болот дагы, бирок жоголуп кетет. Эми баягы бейтаптар көп болгондуктан, ар бирин контролдой албайсың. Ал жоголуп кетти, ошону менен жок. Бир нече убакыттан кийин, баягы так айта албайм, бирок бир нече убакыттан кийин ошол аял киши болчу, кызы, күйөөсү колуна көтөрүп келди, арыктаган. Анан мен эми көрүп эле тааныдым. Эче, эмне болду деп эле баягы маек куруп калсам, кайсы бир ууну ичиптир. Уу ичип, буту баспай калганга чейин, бутунун нервтери жукарып, иштебей калганга чейин ичип жүрө бериптир. Анан такыр баспай калганында, анан келип баягы тууган уруктары, күйөөсү, кызы эми келип аябай жалдырады да. Мен албайм десем болбойт: ай, мунуңар бирдеме болот, операция кылганга мүмкүн эмес, карагылачы, канчалык алсыратып ийдиңер. Көрсө, бир абысыныбы, бирдемеси ошондой, сен ушуну ичсең жакшы болосуң деп, ошого ишенип ичип жүрө берип, ошондой жагдайга чейин келип калыптыр да. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун расмий сайтында баканы кандайдыр бир ооруларга шыпа болору тууралуу маалымат жок. Дарыгерлердин айтымында, бака жана жылан сыяктуу илимий медициналык изилдөөлөр буга чейин жүргүзүлгөн эмес. Кызыл китепке кирген кызыл боор бакаларды коргоо, алардын мыйзамсыз сатылышын көзөмөлдөө милдети Кыргыз Республикасынын Жаратылыш ресурстары, экологиялык жана техникалык көзөмөл министрлигине жүктөлгөн. Министрликтин маалыматы боюнча, кызыл боор бакаларды кармап сатуу боюнча мыйзам бузуу фактылары расмий катталган эмес. Традициялык медицина деп коебуз, ошолор дагы бир оор илдеттерге дары деп алып чыгышып, ошол дарылыкка деп кармап сатып жатышат деген маалыматтар деле бар. Бирок тилекке каршы, биздин ошол экологиялык техникалык кызматыбыз издеп кармай алышкан жок бүгүнкү күндө. Бир да факты катталган жок. Биз эми расмий түрдө кайрылуу жасап сураганбыз. Биздин кайрылууга бир ошол кызыл колтук баканы мыйзамсыз кармап сатып аткан бир да фактыны катталган эмес. Биз бул менен мындай мыйзам бузуу жок деп айта албайбыз. Ооба, мыйзам бузуу болушу толук ыктымал, бирок тилекке каршы, биз ошол мыйзам бузуунун алдын алып, тийиштүү чечимдерди кабыл кыла алган жок болушубуз мүмкүн. Кумар Мамбеталиев кызыл боор баканы сактап калуу үчүн министрликтин аймактардагы өкүлдөрү мектеп окуучуларына атайын лекцияларды өтөөрүн белгилейт. Бөлүм башчы сейрек кездешүүчү баканын бул түрүн коргоо үчүн аны кармагандар, саткандар тууралуу маалыматы барларды министрликке кол кабыш кылууга чакырды. Эгерде жөн эле ошол сатып аткан, кармап аткан видеолор болсо, биз менен бөлүшүп койсо, ошо видео материалдын негизинде деле биз укук коргоо органдарына кайрыла алабыз. Андан сырткары, эгер биз менен жардам берип, көмөктөшүп, ошол маалыматтарды бөлүшкөн инсандарга, биздин атууларга биз өнгөн каражаттын 50%ын сыйакы катары беребиз. Биз азыр Экологиялык жана техникалык көзөмөл министрлигинин өкүлдөрүн Ош базарга чакырдык. Азыр алар келсе, министрликтин өкүлдөрү менен чогуу Ош базарга кирип, рейд жүргүзөлү деп атабыз. Азыр күтүп атабыз. Алар эгерде кызыл колтук баканы аныкташса, ошол жерден тиешелүү протоколдорду түзүшү керек. Азыр күтүп атабыз, канча убакытта келип калат экенин. Саламатсызбы, саламатсыздарбы! Биз чакырдык сиздерди. Меники Дилде. Бишкек шаары Аламүдүн району башкармалыгынын башчысы Азамат Бокешев. Бул биздин служба Экотех, центральный аппаратта биоресурс. Вирустарды контролдоо. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы. Булар болсо биздин инспекторлор, биздин Бишкек шаардык башкармалыгынын инспекторлору. Мен башкармалык башчысы, инспекторлорубуз Мырзакерим. Саламатсыздарбы. Пресс службабыз кетет, анан азыр милициялар да болот. Азамат, саламатсыңбы? Саламатсызбы. Бака алабыз, бака жок. Көлдүкү, кочкордуку дейм, кызыл колтук бакалар бар го. Эже, жаңы эле ичинен көрдүк го, көргөзүңүз го. Кетпедиби? Жок, эже, жаңы эле көрдүк го биз. 10 штук бар болчу, алып кетти. Көргөзүңүз, эже. Сатып атасыздарбы, жекеси? Иә. Сатып атасыздарбы? Сатып атасыздар, келгенде сатабыз, анан кийин алып кетип калса, жок кылат. А кайсыл жактан келип атат? Билбейм да, клиенттерди каттап билем. Базардагы соодагерлер баканы сатып жатышканын моюндаганы менен, тиешелүү кызматтын өкүлдөрү түшүндүрүү иштери менен гана чектелишти. Соода жайдын кампаларын жана текчеден ары өтүп текшерүү үчүн азырынча Экономика министрлигинин уруксаты керек экендигин айтышты. Анда эч кандай деле жыйынтык болбойт экен да, потому что нары жака кирип сиздер текшергенге укугуңуздар жок, а булар нары жака коюп алып эле сата берсе болот экен да жашыруун. Жок, анткени алыппыз. Бул жерде азыр текшер десеңиздер, биз Минэкономдон предписание алып келип, анан кайра текшерип беребиз. Азыр башкармалыкка эметилет, айтылат, поручение берилет, Минэкономдон предписание алып текшериле депчи. 1-2 жума, 10 күндүн ичинде ушу алып келип текшеришет. Бирок эми баягы Минэкономдон алып текшергечекте булар ошо человеческий факторду катып коюшу мүмкүн же жок кылып коюшу мүмкүн. Ошондой ушу контрабанда жолу менен көбүнчө келет да. А жолдон эгерде кармалып алып келаткандар кармалып же ачыкка чыгып сатып атканда күбө болсок, анда мыйзам чегинде чаралар сөзсүз түрдө көрүлөт да. Кызыл китепке киргизилген жаныбарларды кармагандарга жана аны саткандарга карата тиешелүү жазалар каралган. Бүгүнкү күндө бул жаныбарды кармагандар үчүн мындай жазалар каралган: кармоо жана сатуу фактылары үчүн жеке жактарга 10 000 сомдон 20 000 сомго чейин, ал эми юридикалык жактарга 65 000 сомго чейин айып пул каралган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2013-жылдын номер 224-токтомунун негизинде 10 000 сом доо коюлат. Кызыл китепке кирген түр катары мунун жазасы болот. Мисалы үчүн, бул кызыл китепке кирип, сейрек кездешүүчү түр катары эсептелгендиктен, буну баягы Кылмыш жаза кодексинин негизинде дагы жоопко тартуу мүмкүнчүлүгү бар. Андан сырткары, ошол кармалган түрлөрдүн санына жараша доо коюлат атайын. Кызыл боор бака башка бакаларга салыштырмалуу денеси кичирээк келип, чоңдору 8 сантиметрге чейин жетет. Бул жаныбар дээрлик жок калганына байланыштуу мыйзам боюнча аны кармоого, ташууга жана сатууга тыюу салынган. Мындай жаныбарлардын жоголуп кетүү коркунучу бар экени Кыргызстанда да таанылып, 2019-жылдын 6-сентябрында Кыргызстандын Маалымат технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитети атайын филателиялык белги катары «Кыргызстандын кызыл китеби: рептилиялар жана амфибиялар» темасында почта макалаларын чыгарган. Аталган коллекцияга кызыл колтук бака да киргизилип, өзүнчө маркада чагылдырылган. Бул демилге жаратылышты коргоого, элдин көңүлүн жоголуп бараткан түрлөргө бурууга багытталган маанилүү кадам болгон. Бизде баканын үч төрт түрү бар Кыргызстанда болгон. Ошонун ичинен экөө кызыл китепте. Бизде экөө курбака, эки суу бака бар. Ошол суу баканын ичинен ошо кызыл боор бака кызыл китепте, ал эми тиги курбакадан болсо жашыл курбака кызыл китепте да. Эми негизгиси, бул кийинки кездерде бакалар баардыгы эле жок болуп кетти десек жаңылышпайм, себеби барган сайын айлана өлчөөлөрү бузулуп атат, буларга болгон басым көбөйүүдө. А негизи көлдө көп болчу да. Эми көлдү дагы кандай кылып атышат? Балдарга айтып коет: «Ай, алып келчи, 5 сом беребиз, 10 сом беребиз», чогултуп келип берип атпайбы. Мына анан чогултуп атканда негизи 2 жыл, 3 жыл алып келип атпайбы. А убакка 4 жыл бар төлдөйт. Мына ошо 4-жылга жеткизбей атпайбызбы. Төлдөп өзүлөрүнүн уруктарын чачат да, мына ошого жеткирбей атпайбызбы. А жыл сайын эмес, ошону 4 жылда бир эле төлдөйбү, э, бул кызыл? 4 жылда бир жолу төлдөйт, ошого жеткизбей атпайбызбы. Экинчи, үчүнчү жылдары кармап алып, мына базарда сатып атат. Мына былтыр эмеде болдум мен, Каракол шаарында, базарында кетип баратсам, бир улгайып калган эле аял, 50-60та, сатып отурат ушу кургап калган баканы. Ачык элеби? Ап ачык. Анан мен айттым да: «Эжекеси, кандай, бул кызыл теп?» — десе, менден биринчи айтып келди: «О, бул кызыл тепти, анан пайдасы бар», — деп, оор какой то оорулардын баарына пайдасы бар деп. Анан канча турат деп сурап калсам, 180 сом дейт. «Берейинби?» — дейт, деп атпайбы. Мен айттым: «Болбойт да, муну бака саткан болбойт, кызыл китепте. Эмнеге сатып атасыз?» — десем, топтогон жок. Сейитказы Сагынбаев кызыл боорбаканы сактоо үчүн атайын эскертме плакаттарды даярдап, мектептерге таратып келет. Бирок ал бул чара баканын коргоонун жетиштүү жол эмес экенин айтып, мамлекеттик деңгээлде иш аракеттер көрүлүшү керектигин кошумчалады. Анын айтымында, атайын коруктарды көбөйтүү менен катар жасалма уруктандыруу ыкмасын колдонуу зарыл.